Adam dostunun dininde olat. Oşunduktan kim menen dostoş konuarga gönül burgula. Tirmizi. Adam balası jalgız jaşay albayt. Al günümdük turmuşun ulantuu üçün özün kurçap turgan kişilerge muhtaş. Bul jaratkan Allah taala belgilegen mıyzam. Allah taala bizde uşunday jaratkan, natijada ar bir pende jaşoo turmuşundagı argandai materialdık jana ruhani kıyınçılıktardı, toskuulduktardı jeñüü üçün bir-birine muhtaş. Şundan ulam koomdogu kebir kişiler bizge jakın sezilet. Antkene alar bizdin dostor. Joro joldoshtorubuz bolup sanalat. Alar başıbızga kıyınçılık tüşkönde kudum Kızır aleykissalam sımal jardamga şaşılat. Isıgıbızga güyüp, suuguzga toñup, kuanıç menen kaygılarıbızdı teñ bölüşkön jakındarıbız oşolor. Dinimizde dostuktun manisi kanday? Dost bizge fars dilinen kirgen söz. Jaktırılgan, köñülgö jakın kişi degen manini bildiret. Dini jaktan çın jüröktön berilgen, kıyışbas, can dünyasında kimdir birögö bir tuğandık sezimi var kişi degen sıyaktuu manilerde koldonulat. Dostuk bul kişilerdin birbirine jasagan jakşı mamilesi. Ak niyette jana işenimde bolusu degendik. Dostsuz, joro joldoşsuz jaşmanı elestetü kıyın. Özgöçö aldıңда ulu biyik maksattar turganda, joro joldoştuktun manisi kadırı bilinet. Kur'an-ı Kerim'de dost, jana, joldoş tüşünügü kanday aytılgan. Momun erkekler jana momun ayaldar bir-biri menen dost, jana özara ınak kişiler degen ayat menen Allah taala dostuk ar bir momu musulmanga tiyeşelü sapat ekenin aytkan. Anткени бардык мусулмандар бир-бирине бир тууган. Хужурат сүрөсү. Бул маселеге Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын мезгилиндеги ансарлар менен мухажирлердин бир туугандыгы достугу абдан чоң мисал болуп бере алат. Куран-ы Карим алгач алардын бир-бирине душман болгондо карабай, Аллах Таала алардын жан дүйнөлөрүн бириктирүү менен достук жана тууганчылыкка айланганын баяндайт. Kur'an-ı Kerim'de dostluk manisine jakın hulla degen tüşünük bar ekenin de görübüz. Hulla bul jürektin tereñinde tamırlaşıp kalgan tereñ süyüü degendi bildiret. Allah Taala bul söz arkılıu özünü Hazreti İbrahim Peygamber aleyhisselamdı dost kılganın aytkan. Nisa süresinde biz üçün idealdı dost obolu Allah Taala menen Süyüktü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ırazı bolu turgan kişi bolusuzar. Allah taala mınday dostordu, kanday gana jakşı dostor dep Kur'an-ı Kerim'de aytıp ötkön. Kimde kim Allah taalağa jana Peygamberga moyun sunsa, oşolor gana beştin en jogorku darajasında Peygamberler, çınçıldar, şehitler jana soğuptu amaldardı jasagan чыныгы ыймандуу кишилерден турган Аллах Таала сыйлаган кишилер менен бирге болот. Алар кандай гана жакшы достор делинет Ниса сүрөсүндө. Ошондуктан досторду ак ниет туура кишилердин ичинен тандашыбыз керек. Анткени бул нерсени Аллах Таала бизден талап кылат. О ыйман келтирилгендер, Аллах Тааладан коркула, айбык кыла жана чынчылдар менен болгула делинет Тауба сүрөсүндө. Досторубуз бизге кайрымдуу кишилерден болушу керек. Мындай болушу керек деген Аллах Таала бизге: "О жараткан эгем, мага акылмандыкты бергин жана мени изги кайрымдуу кишилердин арасына кошкун" деген дуа менен түшүндүрөт. Шуара сүрөсүндө. Шайтан кишини өзүнө жана өзүнө окшогон шайтан сыпаттуу кишилерге жоро жолдош болууга чакырат. Байлыгын элге көрүнүү атагы чыгуусу үчүн коротуп, Аллах Таалага жана акырет күнүнө ыйман келтирилбегендерди Аллах Таала албетте сүйбөйт. Ким шайтандын досуна айланган болсо, ал эң жаман дос деген аят Ниса сүрөсүндө. Мына ушул акыйкатты баяндайт. Башка аятта болсо, шайтанга дос болгондор башкаларды да азгырып алдап аларды туура жолдон чыгарары айтылган. Хадистерде дос жана жоро жолдош маселеси кандай?
Kuttuğ hadislerge göz çarptırsak, Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den dostluğa özgöçü mani vergende güve olavuz. Mumun Müslüman dindeş bir tuğanı menen Allah Taala'nın ırazıçılığı üçün dost boluşu gerek. Tağırağı aytkanda, biri önü Allah Taala'nın ırazıçılığı üçün jakşı görüp, oşol üçün dostluk mamilede bolu uzarıl. Bul jönünde süyüktü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, İmandın en güçtüüsü Allah Taala üçün dostoşu, jana Allah Taala üçün düşman boluu deyt. Ананда досту Allah Taala üçün жакшы көрүү жана düşmanды дагы Allah Taala üçün жаман көрүү керек деп буйурган. Чын-чынына келгенде Allah Taala'nın ыраазычылыгы үчүн достошу түбөлүктүү болот. Ал эми жеке кызыкчылыкка негизделген достук мамилелер бул дүйнөдө эле кыйрап жоголот. Анткени Аллах Таала үчүн достошу эч кандай жеке кызыкчылыкка таянбайт. Мындан тышкары ал күнү такыбалардан бөлөк достор бири-бирине душман болуп калышат деген Зухруф сүрөсүндөгү аятта дагы бул дүйнөдө Аллах Тааланын ыраазычылыгы үчүн достошкондордон башка бардык достук мамилелер душмандыкка айланары айтылган. Айрыкча Аллах Тааланын көлөкөсүнөн башка салкын жай болбогон махшар майданында Аллах Таала коргой турган кишилердин бирөөсү анын ыраазычылыгы үчүн бири-бирин жакшы көргөн инсандар экенин билдирген куттуу хадисте андай кишилердин кандай гана улуу сыйлыктарга жетери тууралуу кабар берип жатат. Ошондуктан ар бир момун мусулман жараткандын ыраазылыгы үчүн достошуп ал досу жаратканга алып бара тургандардан болушу керек. Албетте чыныгы дос Аллах Тааланын жолуна багыттай турган дос болуп эсептелет. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям бул жөнүндө бир хадисинде мынтип эң сонун салыштырган. Жакшы менен жаман достун абалы атыр саткан киши менен көрүкчүгө окшош. Атыр саткан киши сага атырын сатат. Же сен анын жыпар жытын жыттайсың. Ал эми көрүкчүнүн жанына барсаң, түтүндүн жыты кийимиңе сиңип, анын жагымсыз жытынан оңтойсуз абалда болосуң. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям адам досунун дининде болот деп, достан догого атуу маани берүүдү насаат кылган. Анткени жакшы дос бейишке алып барат. Жаман дос болсо балеге кириптер кылат. Достук эки башка дене бириккен бир рух, жан сыяктуу. Досторубуз биздин тигил жана бул дүйнөдөгү байлыгыбыз. Алар бул дүйнөнүн дагы тигил дүйнөнүн дагы ыракатына бөлөй тургандар. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям бул тууралуу төмөнкү хадисинде мынтип баяндайт. Алланын кулдарынын арасында бир топ бар. Ал топтогулар пайгамбарлар да, шейиттер да эмес. Кудайдын алдында жогорку макамда болушканы үчүн пайгамбарлар менен шейиттер аларды суктанып карашат. Жанындагылар о Алланын элчиси. Алар кимдер деп сурашканда Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям алар кандаш болушканы же кызыкчылыктар үчүн эмес, Аллахтын нуру Куран үчүн бири-бирин жакшы көрүп, мына ушул жолдо бири-бири менен дос болгондор. Аллага ант болсун. Алардын жүздөрүндө сөзсүз нур болот. Эл корккондо да алар коркушпайт. Эл кайгыга батса дагы алар кайгыга батпайт. Пайгамбарыбыз мунун артынан дароо мына бул аятты окуду. Уккула. Чынында Аллах Тааланын досторуна келечекте эч кандай коркунуч болбойт. Жана алар мурда жасаган иштерине да эч кайгырышпайт. Юнус сүрөсү. Сен досуңду канчалык Аллах үчүн жакшы көргөн болсоң, Аллах дагы сени ошончолук жакшы көрөт. Асан менен Али эң жакын достордон. Алардын достугу элдин баарын суктандырчу. Бул экөө өз ара убадалашып алышкан. Асан аны кең пейилдиктин, адамгерчиликтин убадасы деп атачу. Эки дос кичинекей жакшылык болсо да, каталарынын оңолуусуна жардам берерине ишенишчү. Анткени жасалган ар бир жакшы иш туура жолду эске салып, адашууга жол бермек эмес. Ошондуктан алар бири-биринин ар кандай катааларын, күнөөлөрүн эскертип турууга, ошону менен аларды оңдоого, жакшы иштерди жасап жамандыктан качууга убада беришкен. Арадан бир топ жыл өттү. Бир күнү Асан жумушу боюнча башка шаарга кетүүгө мажбур болду. Ал ошол бойдон ал шаарда жашап калмак. Анткени менен бири-бирин бат-баттан зыярат кылып турууга убада беришти.
Ошентип алар эки башка шаарда жашап калышты. Арадан бир ай өттү. Али Асанды көргүсү келип анын үйүнө аттанды. Досун аябай сагынган болчу. Жолдо баратып кандайдыр бир сыпаттары менен элден өзгөчөлөнүп турган бир кишиге туш болду. Ал киши жолдун боюнда туруптур. Жакшылап караса, бир нерсе айтайын деп тургансыйт. Шундан улам Али ага жакындап салам айтты. Чынында ал киши кейпин кийген периште болчу. Али анысын кайдан билсин? Ал киши каяка сапар тарттың балам деп сурады. Досума учурашканы баратам. Досун сага аябай чоң жакшылык кылса керек. Ошол карызыңды төлөгөнү бара жаткансың го, э? Ха, жок, ага эч кандай карызым жок. Мен аны Аллах Тааланын ыраазылыгы үчүн жакшы көрөм. Адырдагы ага Аллах Тааланын ыраазылыгы үчүн гана бара жатам. Анын жакшы экен. Эмесе сага бир сыр айтайынчы. Мени жакшылап ук. Мен Аллах Тааланын сага жөнөткөн элчисимин. Сен досуңду Аллах Таала үчүн канчалык жакшы көрсөң, Аллах Таала дагы сени ошончолук жакшы көрөт деген экен.